Кызуу талкуу болуп калды. Ошон үчүн, Венера Калыбековна, мен бүгүн суранып элем, күн тартибинен алып берип турсаңыздар. Мына бүгүн түштөн кийин комитет бюджет карайт экен. Ошол комитет карап чыккандан кийин, бул жерде көбүнчө мүлктүн маселеси болуп аткандан кийин, анан кийин кайра соц комитетке чыгарып берели. Ошону сунушум, күн тартибинен алып берип турсаңыз. Бүгүн күн тартибинде бар ушул маселе, урматтуу депутаттар. Эрлан Калчырович, сизге сөз. Дагы эмне кылып туралы, дагы кандай кылып туралы? Силер кандай кылалы, биз айтып бербейсиңерби силер, биз канчада жумушка келели, канчада кетели? Наоборот, фискальный комитет. Айтпайсыңарбы? Бул маселе өзү күн тартибинде бекитилген, биз буну сунуш кылып киргизген жокпуз. Биз күн тартибинде бекитилген үчүн мына баяндамачылар келип, бул жерде Жок, могу жерде жанатан бери менин коллегаларым эмне жөнүндө айтып атат, силер эмне жөнүндө айтып атасыңар? Конфликта не должно быть. Силер эл өкүлдөрүн вообще эле мындай эмне кылып алдыңар уже? Каалаганда ызы чуу менен келип атасыңар могу. Силер өзүңөр конфликт менен келип атасыңар, түшүнүп атасыңарбы? Биз кылып аткан жокпуз аны, бияка алып келип алып, еще дагы бизди мындай кылбайсыңарбы, анан тигиндей кылбайсыңарбы, анан мындай кылып атабыз деп. Неме, Венера Калыбековна, артка түртпөй эле, давайте против голосуем. Колунан өздөрү кылышсын. Улан Калчырович, сунушту добушка койдук. Азыр юрист өзү айтат өзүнүн эмесин. Бир министрлик туруп, экөө бири бирине карама каршы болуп. Эрлан мырза.